Ел аралык жарыштарды Кыргыз Республикасынын спортчулары Азия 4 жолку кадеттер жарыштар U23 чоңдор арасында чемпиону 2019 жылкы Венгриянын Будапешт шаарында өткөн U23 дүйнө чемпионатынын алтын медалисти жана эл аралык тахти Иран Ислам Республикасында өтүүчү турнирдин чемпиону башкаруучулары Мирбек Акиев Нарын шаарында Сирансы атындагы спорт мектебинде Карымшалы Акматов азыркы башкаруучусу дүйнө чемпиону Табакулов Сүймөнкул Көпүргө чоңбаган Жумашбек уулу Дайырбек Олимпиадалык спорт түрлөрү дирекциясы Гизадек спорт клубу Бешен Турчубеков атындагы Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясы 2023 жылкы U23 Азия чемпионатынын алтын медалисти ошондой эле Акая Америка Кошмо Штатындагы Карал Билли шаарында өткөн дүйнө чемпионатында жеңүүчүсү Thank you.
офицеры! Партер синий. Там следующий отдаем, да, партер синий. А вот он сколько там секунда? Секунда. Не сразу. Руки поставь. Ай. Алтыншы дивизия командирі. Обыдешін жеңісі, Чумаш Бегулы Тайбек.